Шариятыбызда кыз же бала үйлөнүп же турмушка чыгып жатканда подружкалары же баланын достору катышуусу жөнүндө кеңири айтып коесузбу дейт. Кандай, ушу кандай катыша берет дагы, эмнеси бар экен? Болгону аралашпаш керек. Кыздын достору бияка катарга туруп, баланын достору бияка туруп, бири менен башка түшпөш керек. Кыздын достору келип тойго катышсын, кыздар отурган залга, баланын достору келип балдар отурган залга катышып, жеп жеп түйүп кетип кала берчү менен той бүттү, болду. Анан ЗАГСка чыгып, ээрчип, бияка барып, бияка түшүп, бияка түшүп, мороженое алып берип, анан жеңелерин бияка салып, анан дагы эмне кылып, анан балдар кыздарга подарок алып, ушунун баардыгы харам, болбойт. Кортежге чыккан болбойт, жанагыдай кылып. Болот, аралашпай чыкса. Болот, аралашпай чыкса. Бирок ысырап болгон арам. Эми оштуктар, кудай эле берип калгансыңар. Самолет менен чыкпайсыңар, кукурузник менен. Вообще болбойт ошонуңа. Аны менен ким таң калтырасыңар, мен түшүнбөйм. Кимди? Самолетте коктейлдерди кимди? Өзү үйүң топурактан салынган. Орусияда бир орустун ыштанын жууп, нянька болуп, кызың, аялың окуп келсе, сен болсо эшик шыпырып жүрүп келгенсиң. Тишиңин кирин соруп жүрүп топтогон пулуңа эми эмне монтип чоң кортеж менен чыгасың? Бир байды дагы байытып, кембагал дагы кембагал болуп. Сен үйлөнгөндө досуң сага өткөрүп койгонсуң да, сенчи. Ал аякта иштеп атат, сени сөгүп атып пулун жөнөтөт. Анан бияктагы сенин досуңун аячтай ишинен бар, сени каргайт. Ушу катын албай турганда быйыл уй сатып алат элек, кредит төлөйт элек, ушу катын алып тойго чыгып, балам ушинтип сени тоюң каргыш менен бүтөт. Ана өзгөнү сен тилиндеги өзбек туугандарыбыз эки эле тико менен чыгып коет мынтип эле. Аллах ыраазы болсун ошолордон. Анан үйүнө келип койдун дүмбасын ашык жейт. Сен эмне кыласың? Туалеттин үйүңүн наркы бурчунда эшиги чыпта менен тосулган. Ошого кеткенге бир душ салып ал нарака. А кийин жыргап жашай бер. Кимди таң калтырасың, түшүнбөйм. Үй саласың 10 комнат кылып, бир туалетиң жок. Ошону 8 комнат кылып, түзүгүрөөк туалет салып ал. Жарымын баня кылып ал. Аткана саласың 15ке 20 метр кылып. Ичинде бир сасык, бир жаман бир уюң турат. Мака жеп коюп. Сүт 1,5 литр берет. Өзгөртүш керек акыл эстик ичинде. Тойго барасың, 2000 сомдон кошосуң, үйдө балаңын сахары жок. Аялыңын пальтосу сен 27 жыл мурда үйлөнгөндө алган пальтосу тигилбеген жамак жери жок. Анан дагы тойго барасың, сага тойго пышырып коюптур, сен аялыңа ботинка алып бер, сапожка. Сапожкасынын түбүнө 3 жылдан бери суу кирет сенин аялыңын сапожкасынын түбүнө. Бечаранын каны аз. Сен жума сайын жумадан аш жейсиң, палоо жейсиң, курсагың ушинтип бетиңе майың сызгырылып турат, үйдө катыныңын бети кубарып, эрдини муну жарылып кеткен кан аздыгынан. Балдарың туулганда 200 килодан туулат, 2 килодан туулат, арбак-арбак болуп. Чоңойгондо 1,5 метр, каны жок аныкы. Ошого кеткен алып келип үйдө тамак же, эт алып кел кичине, бак да бала чакаңа. Адам ойлонуш керек, төшөгүн карап бутусун дегенди билиш керек. Эсепте канча айлык табасың бир айда, ошону канча күнгө бөлөсүң дегенди билиш керек, тууганым. Эл кылса сен да кыла беришиң керек. Эл машина алат экен, биздики эмне кылат? Россияга барат, иштеп келет, келип туруп Ауди машина алат дагы, бир айдап туруп асып кетип калат, кайра барып дагы бир иштеп келет, машина бузулуп калат, анан ондо дагы бир Аудинин сага эмне кереги бар сага? Сен бир кара уй алсаң, ата энеңе пайда болот. Болуптур, кыз оякта жүрөт. Бир күн бир тажик менен, бир күн бир негр менен жүрөт, пул жөнөтөт, атасы бу жерде гапка барат. Сага гапка эмне бар? Кызың оякта сойку болуп жүрөт. Өзүң барып иште, кызың эрге бер. Намыс кылыш керек. Позор, позор бул деген сөз. Кызыңын жиберген акчасына сен жебе, эркек сага болбойт ошо. Уят эмеспи? Намыс кылбайсыңар. Бирөө айтат, дамла сиз сүйлөгөндө кыргыз кыргыз дей бересиз дейт. А кыргызга башка өзбек келип айтса, сен жөн отур дейт аны. Мен айтсам ошону угат экен. Мен бөлгүм келген жок, бирок чындыгында кыргыздар ушундайбыз да биз. Биздин кыздар Россияда жүрөт, кор болуп атат. Ушул жарым үчүн жөнөткөнбүз кыздарыбызды. Уят эмеспи ушу? Эри менен барсын, атасы менен, агасы менен барсын. Барба деп айтпайбыз, кыйын. Мен сага тамак салып бере албайм ашыңа. Бирок дин сакталыш керек да. Кана өзбектин кызы кетип атканы, кана тажиктин кызы кетип атканы, бүт кыргыздын кыздары кетип атат. Ошол эле Кыргызстандан кетип атат, ошол эле жерде өзбектин кызы кетпей эле кыргыздын кызы кетип атпайбы ошол жерде? Жандай эмеспи? Ушундай. Дал ушундай. Сойку болгон сенин кызың, тууп чыккан сенин кызың, дагы анан кыйын болуп сүйлөйбүз. Мөркөтү бакты кийбе, тебете кийбе, сага тебете жарашпайт, кыздын так сойку болуп жүрөт. Тойго барба. Ага сен кайсарыңа тойго барасың? Эмне кылып койгоно тойго барасың сен? Катыны күнүгө 6 жерге алмаштырат, ошо кыздын жөнөткөн пулуна. Уят эмеспи? Бирден туруп баласын салат, бир жылы кайра ошону бакканга пулун салат сага. Шарманда, уят болот.